Тажикстандын кыргыздар жашаган Жергетал району жалпы жонунан Каратегин өрөөнү деп аталат. Айрым учурларда Жергеталга коңушлаш Тажигават жана Гарым райондорунда кошуп айтышат. Бул өрөөн туш тарабынан ас казоолор менен курчалган коргонууга ыңгайлуу. Бирок топурагы өтө кара топурактуу, дыйканчылыкка, малчылыкка ыңгайлуу келген берекелүү жер. Ооз-эки таракка кайрыла турган болсок, кыргыздар бул өрөөнгө те 14-кылымдарда көчүп келип отурукташкан болот. Казак кайың сааганда, кыргыз Гисарга барганда деген сөздүн учу да 14-кылымдарга такалат эмеспи? Жергеталдан Тажикстандын борбору Душанбеге чейинки жер суулардын аталышы кыргызча аталып келген. Каратегин деген топоним тууралуу эл ичинде мындай легендалар айтылат. Бул өрөөнгө кыргыздар Энесай тараптан көчүп жер которуп келген учурда алардын Кара аттуу баатыр болгон экен. Ошол Кара баатыр жергиликтүү калк менен согушуп, Жараш деген жерде тынчтык келишимин түзүп, жай жашоого өтүшөт. Кара баатыр ошол аймактагы тектүү адамдын кызы Ашкан сулуу Тегинага үйлөнөт. Бул чөлкөм Кара менен Тегинанын жери деп таанылып, өкөөсүнөн тарагандар Кара менен Тегинанын урпактары деп аталып калышат. Бул сөздөр кыскарып жүрүп, эл оозунда Каратегин өрөөнү деп айтылып калган экен. Каратегин Жергетал боюнча өтө көптөгөн тарыхый материалдар бар. Маселен, азыркы Тажикстан территориясына кирген Каратегин өрөөнүнө, Жергетал районуна кыргыздар качан баргандыгы туурасында Аристов, Арендаренко, Ошанин, Васильев, Кисляков, Бартольд, Григорьев сыяктуу тарыхчылар өз эмгектеринде жазышкан. Алардын эмгектериндеги тарыхый маалыматтарга караганда, кыргыздар бул аймактарга 17-кылымдын экинчи жарымында калмак баскынчылыгынын айынан жер которуп барышкан. Ошондо жунгарлардын чабуулуна туруштук бере албай Чыгыш Түркистандын, Чыгыш Памирдин, Казакстандын, Кыргызстандын түштүк областтарынын, Ысык көл, Тяншан, Чүй өрөөнүнүн жергиликтүү калкы түштүк райондорго, Ферганага, Каратегинге чейин ооп келишет. Ивановдун Очерки по истории Средней Азии, Москва 1968 жылы жарык көргөн китебинде айтылат. Бул боюнча элдик ооз-эки чыгармаларда төмөндөгүчө айтылат. Каптап калмак киргенде, токтоно албай кыргыздар дүнүйөнү чачыптыр. Ысар менен көлөпкө көтөрүлө качыптыр. Матоосу менен төө калат, короосу менен кой калат, желеси менен уй калат, тигилүү бойдон үй калат. Кеңирсиген ысык көл, кең сары өзөн чүй калат деген факты менен мол тарыхый ырлар ого бетер эле көп. Алардын